Салам достор, байланышта Санчо Бей каналы. Бүгүн дагы катталуучуларыбыздын суранышы менен үңкүргө түшүп аттуу тасманы көрөбүз. Курбулар саякаттап жер жазабыз деп изилденбеген үңкүргө түшүп алышып, ал жактан бул дүйнөгө таандык эмес жырткычтарга жолугушат. Андыктан көңүлдү коюп көрүүгө даяр болуп калсаңыздар баштай берели. Тууганым, эгер сиз биздин каналыбызга Москва жергесинде жүрүп катталып, Кыргызстанды сагынган учурда кыргыз тилдүү контенттерди көргүңүз келип, биздин тасмабызга туш келип калган болсоңуз, сизге тиешелүү маалымат айта кетели. Москва жергесинде иштөө үчүн керектелүүчү документтердин түрлөрү аябай көбөйгөндүгүн билебиз. Ошондуктан аларды бүтүрүү үчүн өзүңүз чуркаганга убактыңыз жетишпей, бул тармакты мыкты билгендерге тапшырууга туура келип калат. Ошондуктан регистрация ИНН, СНИЛС, мед китепче, паспорттун көчүрмөсү, Сахарованын жашыл картасы жана башка ошол сыяктуу документтин түрлөрүн жасатыш керек болсо төмөнкү байланыш сандарга коңгуроо кылсаңыз болот. +7 977 540 10 42. Тасманын башында опурталдуу эс алууну жакшы көргөн 3 курбу кызды көрөбүз. Алар Сара, Джуно жана Бет шаркырап аккан суунун үстүнөн кайыгы менен чыгылбай өтүшүп, алар токтогон жерден Саранын күйөөсү Пол жана кызы Джессика күтүп турушкан. Анда Бет Сарага "Сен бара берсең болот, бул жагын өзүбүз жайланыштырып коебуз" деп Джуно экөө калышып, Сара үй бүлөсү менен унаада бара жаткан. Алар жолдон кырсыкка учурап карама-каршы келе жаткан унаанын үстүнөн темирлер ыргып, Саранын күйөөсү жана кызы ошол жерде көз жумуп калат. Арадан бир канча убакыт өтүп ооруканада ойгонгон Сара эч нерсени түшүнбөй, эки жагын карап турса, жарык бир маалда эле өчө баштады. Анда Сара качып бара жатса эле Бет аны тосуп чыгып, кучактап калып, "Биз кызың Джессика менен күйөөң Полдон айрылдык" деп эле ыйлап киришет. Ошентип бул окуядан бир жыл дагы өтүп кеткен эле. Анда Саранын курбу кыздары аны кайгыдан чыгаралы деп дагы бир жолу эс алууга чакырышып, Бет унааны айдап алып Каролинанын түнүк тарабындагы Апачи тоолоруна жөнөшөт. Аларды токойдун арасындагы үйдүн курбу кызы Джуно тосуп алып, ал жердеги дагы башка буга чейин келген Сэм, Ребекка жана Холли деген курбу кыздар менен сүйлөшүп эле олтуруп калышты. Наше приключение. Поехали. Давайте. Вперед. Выпьем. Кыздар чогулганда кубанышып дароо эле кагыштырып кызылынан ичип, баардыгы уктап жаткан кезде биз Сараны көрөбүз. Ал ойгонуп эле терезени карап турса, анын башына бир темир келип сайылып, көрсө буга чейин болгон окуя анын түшүнө ар дайым кире берчү эле. Эртең менен кыздардын арасынан Джуно биринчи ойгонуп, андан соң башкаларды ойготуп, алар изилдеп чыга турган үңкүргө жөнөй башташат. Көрсө бул токойдо Бархам аттуу үңкүр бар экен. Ал үңкүрдүн дарегин Джуно билгендиктен жол баштап биринчи унаа менен барышып, унааларын бир жерге токтотуп коюлуп, андан ары жөнөшөт. Бул топтолгон кыздар эс алуунун ушундай опурталдуу түрүн жакшы көргөндүктөн ар кайсы жердеги үңкүрлөргө түшүп турушчу. Алар бара жатып жолдон бугунун өлүп жаткандыгын көрүп, буга аюу кол салган окшойт деп бир эки сүрөткө тартып алышып, андан ары сапарын улашат. Ошентип кыздар көздөгөн үңкүрүнө жетишип, ал жерден жиптерин ырасташып, бири-бирине тартипти түшүндүрүп, үңкүрдүн ичинде түшкөнгө даярдана башташат. Булар эс алганда бизге окшоп ашканага барып алып эле тамактан күчүн чыгарбай, тоолорго чыгып ар кайсы нерсени изилдеп, ушинтип ден соолукка пайда келтирип эс алышат экен. Анда кыздар үңкүргө жип менен түшкөн соң ал жердин кооздугуна суктанышып, бир кезде жарган аттар учуп чыгып кетсе, Саранын жүрөгү түшүп эле чочуп кетти окшойт. Көрсө үңкүрдүн андан ары терең кире турган жери аябай эле тар экен. Ошондуктан каармандарыбыз биринин артынан бири киришип, бир кезде шамдарын жагышып, үңкүрдүн ичинин чоңдугуна суктанышып, бири-бирине кубангандыгын көрсөтүшүп, арасынан Холли деген кыз үңкүрдү видеокамерага тарта баштайт. Анда алар мындан дагы тереңирээк кирели деп дагы өтмөктөрдү издешип, кыздар эс алып олтуруп калышса, Сара ал жерден дагы бир өтмөк таап алат. Бирок ал аябай тар болгондуктан кээ бир ал жака кирбей эле койсок болбойбу? Мен бул үңкүрдүн китебин окудум эле, ал жакта бул өтмөк жөнүндө жазылбаптыр. Жөн эле койсок болбойбу деп чочулап жатса, кээ бири ага башындагы оорутпай, Холли баш болуп эле биринчи мен кирейин деп жанагы өтмөктүн кичинекей элегине карабай эле тыгылып кире баштайт. Анда Холли өтмөктүн экинчи тарабына өткөн кезде башка кыздарга белги берип, алар дагы биринин артынан бири жөрмөлөп эле кире башташты. Сара кыздардын акыркысы болуп келе жатып, жанагы жерден тыгылып калып, дүрбөлөңгө алдырып эле ызы чууга түшүп кыйкыра баштады. Анын тыгылып калганын түшүнгөн Бет аркага кайтып келип, Сараны соротконго аракет кылып, ага ар түрдүү күлкүмүштүү окуяларды айтып берип жатып өзүнө келтирет. Бирок ушул маалда каармандарыбыз өтмөктөгү таштардын кыймылдап жатканын көрүшөт. Анда Бет Сараны шаштырып бул жерден чыгып кетели деп бат-баттан жөрмөлөшүп, алар чыккандан кийин өтмөктүн таштар менен көмүлүп калгандыгын көрөбүз. Эми каармандарыбыз чындап эле камалып калышты окшойт. Кыздар Джунодон "Сен бул үңкүрдүн китебин алдың беле, биз ошого карап эле чыгып кетсек болот" деп жатышса, Джуно ошол жерде чындыкты айтып берет. Көрсө бул үңкүр буга чейин айтып жаткан Бархам үңкүрү эмес экен. Ал изилдене элек жаңы үңкүр болгондуктан Джуно курбу кыздарына белек кылайын деп, үңкүрдү эң биринчи биз изилдеп чыгабыз деп бейтааныш үңкүргө алып келиптир.
Кыздар бир аз ызы чууга түшүп жаткан убакта Сара кол чырагы менен эки жакта карап жатып, ал жерден адам сымал неменин колун көргөндөй болот. Анда Джуно курбу кыздарынын ызы чуусун токтотуп, биз бул жерден чыга турган жол табышыбыз керек. Батыраак кыймылдайлы деп эле эки жакты каза башташып, өңкүрдүн аябай чоң жана терең экендигин көрүшөт. Анда чуңкурдун экинчи тарабына өтөлү деп биринчи Ребекка жол баштап, үстүндөгү зоого асылып жиптерди байлаганга мүмкүнчүлүк түзө баштайт. Ал зоонун экинчи бетине өтөйүн деп калган кезде буга чейин башка бирөөлөрдөн калган темирди көрдү. Ошентип Ребекка экинчи бетке аман эсен өтүп, жиптерди тартып башкалары дагы өтө баштап, каармандарыбыздын бардыгы өткөндөн кийин аягында Джуно калат. Джуно илинген жиптерди кайрадан чыгарып алып өтүш керек эле. Бирок анын колунун күчү жетпей бийиктиктен ылдыйга түшүп кетип, жип тартылып кетип, жипти кармап турган Ребекканын колу жаракат алды. Кантсе да Джунону аман эсен чыгарып алышып, экинчи бетке өткөн каармандарыбыз бейтаныш темирди көрүп, азыр адамдар мындай илмектерди колдонбой калышкан. Бул илмектер 100 жыл мурда колдонулчу. Демек бул жерде буга чейин бирөөлөр болгон экен деп эч нерсени түшүнбөй эле сапарын улашат. Кыздар бара жатып өңкүрдүн бетинен бир түшүнүксүз сүрөттөрдү көрүшүп, ал сүрөттө тоо жана өңкүрдөн чыга турган эки чыгыш бар экендиги жөнүндө тартылыптыр. Каармандарыбыз андан нары өтмөктөрдү издей башташып, бир кезде Джуно жол тапса, Холли шашылып эле мен биринчи барам деп эле чуркап жөнөйт. Холли бара жатып эле бир кезде күндүн нурун көрүп, ал жака чуркай коюп, чуңкурду байкабай эле ылдыйга түшүп кетти. Көрсө бул эч кандай күндүн нуру эмес эле, жер кыртышындагы фосфор экен. Фосфор бар жерлер ошондой ак түстө болуп көрүнүп турчу. Чуңкурга түшүп кеткен Холлинин буту сынып, сөөгүнүн сыртка чыгып калгандыгын көрүп, мага жардам бергиле деп эле башкаларды чакыра баштайт. Анда кыздар Холли жака топтолуп ага жардам бергенге аракет кылып, бутун таңа башташып, аны кыйкырганына карабай эле сөөгүн ичкериге киргизип түздөп салышты. Бул убакта Саранын кулагына дагы түшүнүксүз нерселер угулуп эле караңгы жака жөнөп кирет. Ал бара жатып, ал жерден илгерки адамдардан калган баш кийимди көрүп, анан дагы Сарадан алыс эмес жерде түшүнүксүз бир нерсенин элеси пайда болду. Сара дароо эле курбуларына келип, мен бул жактан адам көрдүм. Биринчи жолу көргөндө ишенбедим эле, азыр дагы бир жолу көрдүм. Балким алар бизге жардам бере алар десе, башкалар Саранын сөзүнө башын деле оорутпай, биз жерден 3000 метр тереңдиктебиз. Бул жакта кантип адам болсун деп Сараны урушуп коюшат. Ошентип алар Холлинин бутун таңып алышып, андан нары сапарын улашып, Джуно жандырбалкасы менен шамалдын кайдан келе жаткандыгын байкап, ошол жака кете беришет. Алар үңкүрдүн бир жеринен жаныбарлардын толгон токой сөөгөктөрүн көрүшүп, каармандарыбыздын бирөөсү караңгыда камеранын инфракрасный жарыктыгын жандырып алып көрө баштайт. Бир кезде ал жерден буга чейин Сара айтып жаткан адамсымал түшүнүксүз нерсе пайда болуп, кыздар ызы чууга түшүп жаткан кезде жырткыч келип Холлини тиштеп эле өлтүрүп салат. Жүрөктөрү түшкөн каармандарыбыз кыйкырынып ар кимиси ар тарапка качып, бул убакта жырткыч Холлини сүйрөп кетейин десе, Джуно жырткыч менен мушташа баштайт. Анда жырткычтардын экинчиси пайда болуп, Джуного кол салып, экөөнүн ортосунда катуу тиреш башталып, Джуно аскага чыга турган шайманы менен жанагы жырткычты өлтүрүп салат. Бир кезде артынан дагы бирөө келип калса, Джуно аны сайып салган кезде, ал жырткыч эмес эле курбу кызы Бет келип калыптыр. Анда Джуно эмне кылып койгондугун түшүнбөй эле жарадар болуп калган курбу кызын ал жерден таштап эле кетип калат. Бул убакта кыздар ар жакка бөлүнүп бири-бирин таппай калышкан болчу. Бул убакта Сара эсине келсе, анын чырагы сынып, жарык жок болгондуктан колундагы камера менен гана эки жакты карай баштайт. Ал жанындагы адамдардын сөөгөктөрүн көрүп жаткан кезде жырткычтар бир маалда эле Холлинин денесин алып келип эле жей башташат. Биз ушул жерде жырткычтар караңгыда жашагандыктан көздөрү эч нерсени көрбөй, кулактары угу үн менен гана кыймылдашкандыгын түшүнөбүз. Ошондуктан жырткычтар алардын жанында турган Сараны байкашпай, бул убакта Джуно алыстан кыйкыра баштаса, ошол жака чуркап кетишет. Сэм менен Ребекка дагы бул убакта курбу кыздарын издеп жүрүп жырткычка жолугушуп, бир жерге унчукпай жатып алышса, жырткыч алардын жанына келип таппай эле кетип калат. Сара болсо өлүп жаткан Холлинин бутуна таңылган шиш шайманды алып, жолду камера аркылуу көрүп, Джунонун кыйкырып жаткандыгын угуп, ошол жака кетет. Сэм менен Ребекка дагы Джунону издеп бара жатса, алардын алдынан жырткыч чыгып, Ребекка ага каршылык көргөзүп жатса, алыстан эле бир темир келип жырткычка сайылат. Көрсө, Джуно ал жерге келип калган экен. Ал жырткычтын мойнун толгоп, колу менен эле өлтүрүп салып, курбуларына Холли менен Бек өлүп калды деген маалыматын берет. Каармандарыбыз сүйлөшүп калып, булар кайдан келген жырткычтар экендигин түшүнүшпөй, бирок денелери так эле адамдыкына окшош экен деп эле баштары катышты. Алар буга чейин көргөн сөөгөктөрдү эстешип, демек булар сыртка чыгып тамак ашка жаныбарларды алып келип турушат. Биз дагы чыгып кеткенге мүмкүнчүлүгүбүз бар экен, Сараны таап ал дагы бул жерден чыгалы деп жөнөп калышты. Бул убакта Сара отту күйгүзүп алып, анын жарыгы менен жөнөп, бара жатып эле жарым өлүк жарадар болуп жаткан Бетти көрдү. Анда Бет акыркы күчү менен Сарага кайрылып, бул нерсени Джуно кылды. Сен андан алыс жүргүнүң. Сенин күйөөң Пол тирүү кезде Джуно аны менен ойноштуктагы кылчу деп айтып берип, Саранын такыр эле оозун ачырат. Анан дагы мени тирүүлөө жырткычтарга жем кылбай бул жерде өлтүрүп кой деп суранып, Сара башка аргасы жок экендигин түшүнүп, Беттин башын жарып ошол жерде өлтүрүп салат. Бир кезде эле ал жерде жырткычтардын бири каарманыбызга кол салып, Сара качып бара жатып канга чөгүп, артынан жетип алган жырткыч Сараны тиштегенге аракет кыла баштайт. Өзүм дегенде өгүздөй күчүм бар дегендей Сара жанагы жырткычты сайып өлтүрүп, ал жерге келип калган башка жырткычтын бетин тегиздеп салат.
Бул убакта курбулар Сараны издеп жүрүп, Жууну ал жерден бир топ жырткычтарды көрүп, үчөө шашылып эле жанагы жырткычтардан качып жөнөшөт. Биринчи бара жаткан Сэм жолдун түгөнүп калгандыгын көрүп, ал жерден асылып өткөнгө аракет кылып, жип менен асылып турган кезде жырткычтардын бири үстүдөн келди. Көрсө бул жырткычтар зоолор менен басалат экен. Анда Сэм жырткычты өлтүргөнгө жетишкени менен өзү дагы мойнунан жаракат алып, ошол жерде асылып өлүп калып, бул убакта арттан келген жырткычтар Ребекканы да сүйрөп кетишет да ошол жерде эле жей башташат. Анда Жуну башка аргасы жок экендигин түшүнүп, бийиктиктен секирип сууга түшүп калып, суудан чыга албай жатса эле ал жерге Сара келип калды. Анда Сара бардык нерсени билип туруп эле Жунуга калп эле суроо берип, "Бет кандай болуп өлдү десе, ал жырткычтарга жем болуп кетти" деп коет. Анда эки каарманыбыз отторду жагып алышып чыга турган жолдорду издеп бара жатып, акырында күндүн нуру тийген жерди көрүшүп, бирок ал жерде бир топ жырткычтар жүргөн экен. Башка түшсө байтал жорго дегендей буга чейин назик болуп жүргөн кыздар мыкаачыга айланышып, жырткычтарга жырткычтай мамиле кылып эле өлтүрө башташат. Алар жырткычтардын бардыгын өлтүргөндөн кийин Сара колуна шиш темирди кармап тургандыгын көрөбүз. Ал Жунунун бетине карап, "Мен бардыгын билем" деп туруп, бутуна жанагы шиш темирди саят дагы ал жерден качып кетип калат. Анда Жуну артын караса, ал жерге аябай көп жырткычтардын келип калгандыгын көрдү. Бул убакта бара жаткан Сара бийиктиктен жыгылып эсин жоготуп, бир кезде эсине келсе ал жерге күндүн нуру түшө баштаптыр. Каарманыбыз анда чыга турган жерди таптым деп аябай кубанып ошол жака чуркап, сөөгөктөрдүн үстү менен басып эле сыртка чыгып кетет. Ал ыйлаганча эле унаалар турган жака чуркап барып, унаалардын бирине олтуруп, аны айдап алып эле бул жерден болушунча алыс кетейин деп эле качып жөнөдү. Бир кезде Сара унааны токтотуп, башынан өткөн нерсени эстеп ыйлап баштап, анын жанында Жунунун элеси пайда болгон кезде Сара ойгонуп кетет. Көрсө ал үңкүрдөн эч кандай чыга албай эле эс болуп калган кезде түш көрүптүр. Ушундай кызыктуу мүнөттөрдө тасма дагы аягына чыгып калат. Достор, тасма жакса мыкты белгисин басып, оюңуздарды сөзсүз калтыра кетиңиздер. Анда эмесе кийинки тасмадан жолугушканча ден соолукту жакшы карап, тоолорго чыгып саякаттап эс алып турууну унутпаңыздар.